Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух! Урматтуу кыргыз калкым, кыргыз элим, амансыздарбы? Баарыңыздарга жакшы, сонун жаңылыгыбыз бар. Кудай буйруса, Профсоюз KG командасынын дагы бир мүмкүнчүлүк пайда болду. Умра сапарын баарыбыз мечтать этип жүрөбүз, мындайча айтканда, баарыбыздын жүрөгүбүздө бар нерсе. Ошондуктан баарыңыздарга мүмкүнчүлүк түзүп, сиздерди жаңы жылда 15 күндүк, как раз эс алуу убагында, ошо умра кичи сапарын ким аткарат элем деп ниет кылып жүргөн болсо, сиздерге мүмкүнчүлүк. Биз буюрса 4-январдан 19-январга чейин умра сапарына тур ачтык. Эгер сиз дагы каалаган болсоңуз, биз менен чогуу умра сапарын барып келсеңиз болот. Умра сапарынын программасы кандай? 4-январда Москва шаарынан буюрса учуп чыгабыз. Ал эми кайра 19-январда Москва шаарына эле кайра келип конобуз. Сиз эгер Кыргызстандын жараны болуп, коркуп жатсаңыз, Кыргызстанга барып, анан учуш керек деп жатсаңыз, жок, андай кыйынчылык жок. Болгону Москва шаарынан учабыз жана Москва шаарына келип, кайрадан конобуз. Сиз СНГ гражданини болсоңуз, билет, турдун баасы 120 000 рубль болот. Ал эми эгер россиянин болсоңуз, российский гражданствоңуз бар болсо, анда 105 000 эле рубль болот. Туугандар, программага эмнелер кирет? Программада буюрса 9 күн Мекке шаарында болобуз. Ал жакта Рамадан Тайсри деген отелде жашап, 850 метр Аль Харамга чейинки алыстыкта жайгашкан жатаканада болобуз. Ал эми 4 күн Медина шаарында Аркаяль Масси жатаканасында, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын мечитине болгону 150 метрлик жерде жайгашкан жатаканада жашайсыздар. Жана ошондой эле ал жакта обучающий сабактар болот, экскурсиялар болот. Жана ошондой эле компаниянын атынан сиздерге кетип жатканда 5 литр замзам суусу жана ошондой эле бир сумка подароктор болот. Сиздерди бул протяжении 15 күндүн ичинде опытный руководитель, сап башчысы буюрса сиздер менен барып келүүгө даяр. Эгер сиз дагы даяр болсоңуз, биз көрсөтүлгөн номер менен байланышып, кичүү умраны аткарып калыңыз. Биз сиздерди күтөбүз, жардам берүүгө ар дайым даярбыз. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Сак саламатта болуңуздар, умрага чогуу баралы.